Барсам, эки жолу киргиздирбей койдуңуз, туурабы? Анан мен элдердин айтып, мен ушуну именно сессияда көтөрүп чыгамын дедим. Өзүңүз анчалык кам сезбеңиз. Айгүл эже, бул жерде мен сизге айтып коеюн. Биринчиден, Култомушта бизде комиссия бар. Комиссиянын ичинде бейөкмөт уюмдардан Гүлган Кубанасаева дегендер отурат, бизди полностью депутаттардан Жаныбек Мырза бир эки жолу катышты. Комиссия чечкен адамга эле берди, мен кандидаттарга берген эмесмин. Экинчиден, мен 1,5 жылдан бери ушул жерде отурган болсом, силерге канча жолу кайрылдым, бир жолу дагы мен менен байланышкан жоксуңар же бир жолу барып коюңар турамбы? Өзүң барбасаң да, урушуп келдиңиздер мага. Спокойно, жок эле суроо берип атам. Муну эле эме алдырбай. Жок, Равшан мырза, эмоция калтырбаңыз. Чындыгындачы, сиз, может, туура бөлүп бергенсиз, бирок сиздин колуңуздагы адамдар только ошол мезгилде бир гана бөлүп берди да. Ушуну сиз өзүңүз эске алып койсоңуз. Эске алып коеюн. Процедурный, Жапар Тарович, Жапар Тарович. Анан экинчи маселе, Таалайбек Насырбекович, сиздин колуңуздагы иштеген адамдарга, эми сиз ушунчалык адамдарды жумушка коюп, жумушун алып атасыз, чындыгында шаардагы номер один глава город Ош сиз болуп атасыз. Эми колуңуздагы адамдарга чындыгында жүрүм турум, анан өзүнүн должность этикасын окутсаңыз баарыначы. Эми мисалга эле алайын, мына Өмүралы мырзага мен эки жолу мисалы кирдим. Киргенде, даже келгенде, обычный адамды, гражданинди кандай кабыл алышын да билбейт да. И сиз мындай өзүнүн эмоциональный ичиндегисин дайыма сыртка чыгарып турат. Ошон үчүн колуңуздагы адамдардын баарына эле, эми баарына дебейм, кээ бир тиешелүү адамдарга должностной этикасын үйрөтүп койсоңуз. Рахмат. Айтып бүтүңүз, Равшан мырза. Эме эми туура болуп атат, дайыма айтабыз. Эгер мындай жетекчилердин өздөрү отурат, эми булар защита кылбайбы? Эл үчүн баардык нерсеге чечим кабыл алууга даярбыз. Анан сөз сессияга чейин күтпөй, ошондой моменттер болсо, депутаттар сразу айтып койсоңуздар болот да. Бул иш арада өзүбүз мындай тартипке чакыртканга даярбыз. Анан күтүп, сөзсүз сессияга акчалар деп эмне эле кек сактап алгандар болбойт да. Момент сразу андайларды тазалашыбыз. Бирок эми эмедегине, пандемиядагы комиссия менен чечилген маселелерди ушу сессияга чейин күтүп атасыңар да. Ондай эмес, биз сразу айтсаңар, биз мындай туура жолго салганга даярбыз. Өмүр мырза мына бердешип атат, эгер ошондой кабыл алса, сразу айтып жеткизсе болот. Аябай мындай туура эмес кабыл алса, туура эмес мамиле кылса.